Assalomu alaykum. Jalpi bizning ko'ruvchilar. Omonsizlarmi? Bugun 25 avgust. Biz Bishkek shahridagi Riom Una bozorindamiz. Buyursa, bu chiqarilishda sizlarga 5-chi sektordagi aralash unolarni tartib ko'rsatib bergan harakat qilaylik. Buyursa, siz izlagan una sizning qopchangizga loyiqtuv bo'lib usul yerlerde turganlar. Tuğanlar bugün bazarda el köp. Mana yol jeğine dağı unalar mon tizilip qalıptır. Demek bazarda una ayabay köp. Tak, usul Volkswagen Golf 4'den başlayalı. Seri isbetti. Та Golf 4 дейт 1999 жылы чыгарылган, механика 1.6. Сели поехал дейт. 320 000 сом сурап атыпты. 0504 24 24 22. Шулардын ручкасында ушундай оорулуу жерлер болот. Сыртқы көрүнүштөрү, арттары да тап таза туугандар. Ички салонуна келсек, чехолдорду кадаптыр. Так, андан кийин Калдина. Toyota Калдина 2003 жылы чыгарылган, 2 объём, 570 000 сом сурап атыптыр. 0509 36 90 95. Ассалому алейкум, аке, бу канча кылып атат муну, аке? Эси биякта экен, а? Ассалому алейкум. Канчага бере берейин деп атасыз, аке? Монитор бар экен. Ички акыбалдары өзүнүн чехолу, бирок таза. Свенияны жаткызып, байкебиз жатат ичинде, автомат коробка. 570'ten канча өтүп бересиз? Чүкүрөм. Чүкүрөм. Абмен жолдору жок. Малолитражкаларга. Так, 0509 36 90 95 ке байланышасыздар, 570 000 сурап атыптыр, дагы түшүп беребиз дейт. Так, Toyota Avensis Universal. Байкелерибиз карап атат. Мотор жагы жакшы. Сырткы көрүнүшү. Универсал туугандар артыдагы. Так. Ички акыбалдары, чехолдорду кийгизиптир. Жакшы. Автомат коробкада. Так, пробеги 224 000 болуп калыптыр. Номерлерин айта кетейли. 0555 14 74 52 750 000 сом дейт. 2004 жылы чыгарылган, 2 объём. Автомат коробка Нуркей же. Так, орус темир номеринде Nissan Sunny дейт. 2001 жылы чыгарылган, 1.5. 0500 36 37 38 205 000 сом сурап атат экен. Байкебиз сом менен жазып коюптур. Дөңгөлөктөрүн акыбалдары жакшы, бирок анча-мынча жасай турган жерлери бар. Орус темир номеринде. Так, Volkswagen Golf 1998 жылы чыгарылган, 1.6 450 000 сом, 999 00 15 50 экен. Ушундай жашыл светте. Таза. Ичин тап таза кылып тазалап койуптур туугандар. Аз берсең Сабира. Ички акыбалдары, монитор бар, автомат коробка. Mercedes-Benz E-класс 1997 жылы чыгарылган, 2.4 бензин, 640 000 сом, 0700 368 76 94. Номерине байланышка чыгарсаңар 640 000 сом. Сыртында жасай турган жерлери жок. Машина күлүштү. Дагы бир E-класс ушул эле түстө. Так, автомат коробка экен, 4 айнек тең электрондук түрдө экен.
Кыргыз номеринде. Так. 1998 жылы чыгарылган 2.4 бензин, автомат коробка, 465 000 сом, 0551 41 47 14 экен. Так, машина жабылып калганын айта. Канчага өрө берейин деп атасың да осы? Мага туугандар 4 айдан кийин электрондук түрдө автомат коробка 465. Жасай турган жерлери барбы? Жок. Люк бар экен туугандар. Люк. Мага литражкага чымда обмен жолдору дегендей. Обмен жок. Только налбы. 400 кишини ашыкса берет экенсиң да? 420 000. Мага туугандар 420 000 бир эки басса. Карап көрөсүздөр. Toyota Avensis 2001 жылы чыгарылган 1.8 механика 415 000 сом 0706 40 0255 40 0255. Дөңгөлөктөрү жакшы. Сыртында да жасай турган жерлери жок экен. Механика да. Эки алдыңкы айнек электрондук түрдө, арткынкылары механический экен туугандар. Чехол кийгизиш керек. Бир сирахимса кылып коюш керек экен. Бизде комментарийде Hyundai Getz сурагандар да аябай көп. Бирок муну жазбай коюптур да. Макул. E класс, кара түстө, кыргыз темир номеринде. 2000 жылы чыгарылган 2.4 без вложения дейт. 615 000 сом сурап атыр. 0706 40 0255 40 0255. Ички салонуна келсек 4 айнеги тең электрондук түрдө экен. Так. Автомат коробка. Мультирульдардан бери бар экен туугандар. Карап көрөсүздөр. Баасы 615 000 сом сурап атыпчы. 2.4 2000 жылы чыгарылган. Так, Audi A6 кара түстө 380 000 сом сурап атыптыр. 0502 51 04 61. Айдин Хазайн дейт, 2001 жылы чыгарылган. Мотор тарабы жакшы. Ички салондорго келсек, механика экен. 4 айнеги тең электрондук түрдө. Чехолдорунун акыбалдары жакшы. Шторкалары менен бар экен. Так, Golf 3. Ой, 4 беле бул. Golf 1998 жылы чыгарылган 1.4 380 000 сом турат. 0556 35 40 08 380 000 сом. Үстүндө люк менен бар. Так, айнегинде трешина кеткен жери бар экен лобовойунда. Аткы көрүнүштөрү. Honda CR-ларды көрсөтөйлү. Honda CR-V 1 жана 2-не. Орус темир номеринде экен. Сол рулду унаа. 2 объем 98 жылы чыгарылган автомат коробка 420 000 сом сурап атыптыр. Телефон номерлери 0708 68 48 49. Кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Дөңгөлөктүн протекторларын көрсөтүп кетейинчи. Бой. Өтө бодрый. Код 20-га. Орус темир номерине. Так, CR-V2 запаскалары менен дөңгөлөктөрү жайкы да. Протекторлорун көрдүңүздөр. Себеби дөңгөлөктөрүн атап кетели армянский номер да. Себеби бул дагы дөңгөлөк келип калса чыгашы болот. 2003 жылы чыгарылган 2 объем 550 000 сом сурап атыптыр. 0507 66 26 35 газ бензин экен. Газ бензин. Механика экен.
сырты көрүнүштөрү. Так, серво 1 дагы. Кыргыз номеринде экен бул. Мотор тараптары таза. Дөңгөлөктө кышкы да турат. Ассалому алейкум. Так, автомат коробка экен. Ички акыбалдары жакшы, пробег 152 000 дейт таблосунда. Канчага бере берейин деп атасыз туган муну? 650 бере бересиз а? Так, телефон номерин айта кетейли. 0507-13-10-05. 2001 экен. Volkswagen Universal. Аз булар билесиздер, бензин ташып аткан учуру. 250 000 сурап атыптыр. 0500-01-97-95. 92 жыл чыгарылган. Без вложения. Ман дисканы тагы коюп турбай экенбиз. 850-ден түшүп берем дейт. Жакшы. Жакшы. Мынау Volkswagen'ди көрсөтөйлү. Volkswagen. Вента. Кызыл түстө. 93 жылы чыгарылган 1.8 300 000 сом сурап атыптыр. 0702-05-07-95. Так, ички акыбалына келсек, механика. Пробег 237 000. Магнитола бар, чехолдор бодро турат. Химчистканын кереги жок туугандар. 4 айнеге тең механический. Так, Audi. Бул S4-би. S4 газ бензин 2.3. 1991 жылы чыгарылган, 300 000 сом турат. 0502-20-09-94. Ак түстө туугандар. Искаларды салып машинени келтирип коюптур, бирок 300 000 сом сурап атыптыр да. Задний камералар да бар экен. Төрт айнеги тең электрондук түрдө механика. Ички көрүнүшү. Бул Audi'лер да убагында өтө популярный унаа болгон. Үстүндө люк дагы бар экен. Мынау E класс көрсөтүлчү, лоб тренировканы угуп салып турго. Так, титан дискада экен. Дөңгөлөктөрүн протекторлору өтө жакшы. 1999 жылы чыгарылган. Автомат коробка 3.2 дейт, бензин 750 000 сом сурап атыптыр. 0709-84-24-58. Кээ туугандар. Протекторду көрдүңүздөр, а? Дискалар чекчейт коюптур. 750. Беш ключой доступ дагы бар экен. Так, 4 айнеге тең электрондук түрдө. Ички акыбалдары чехол монту эле кийип коюп турат, а так кожаный экен. Өзүнүкү жакшы. Жакта көрдүңүздөр комплектацияны туугандар. Комплектация. Стенелардын баары электрсизге окшойт. Үстүндө люк дагы бар экен. 750 000 сом. Туура келсе карап көрө бересиздер. Так, бул эмне деген машина? Шкода эмне? 2002 жылы чыгарылыптыр. 1.6. 551-52-59-91. 240 000 сурап атыптыр. 0998-57-53-43-44. Шкода Октавия. Кыргызстан номеринде экен. Анда кемчиликтери бар туугандар. Шпаклевканы көрдүңүздөр, а? Туура келсе чалып көрө бересиздер. 455 000 пробег жүрүп коюптур. Механик экен. Так, Honda Civic бул. Кыргыз номерин экен.
Honda Civic 95 жылы чыгарылган 1.6 250 000 сом сурап турат. 0507 20 87 73. Алла боюнда трешина бар экен. Төңөлөктөрү жакшы. Нуркейже. Так, артында алла боюдагы жарага кетиптир. Так, Audi B4 беле аке. Үстүндө люк дагы бар экен. Audi 1992 жылы чыгарылган 2 монолит 295 000 сом сурап атты. 0705 ой 0775 77 0000. Телефон номерине байланышка чыгасыздар. 295 000 сом. Жакшы. Ушул Яндекстин Hyundai Getz'in татайлыкча наклейкасы чапталып турат. 350 000 сом сурап атты. 0554 50509 2004 экен. Механик экен да бирок. 350 000 сом. Дөңгөлөктөрдү срочно алмаштырыш керек. Ассалам алейкум, байке, кандайсыз? Канча түшүп берейин деп атасың бул 400 канча 350дан? Механика. Ичиге битте чехол салыш керек. 320 чехолу барбы? Чехолу бар дейт. 320 кылып берем дейт. Окей. Так, вентаны тартайлычы. Вента Кыргызстан номеринде 95 жыл чыгарылган 1.8 механика 260 000 сом 0700 700 244. Так. YouTube'a Nurkej деп жазсаңыз. Сырткы көрүнүштөрү, дискалары өзүнө жарашыктуу. Сүйдө телефон номерлерге байланышка чыгып көрөбүздөр. Дабер Hyundai Getz Кыргызстан темир номеринде 195 пробег менен 2003 жылы чыгарылган 1.3 механика 430 000 сом 0505 23 28 28. Дөңгөлөктөрдүн акыбалдары жакшы, протекторлары. Машинабыз күлүштө турат, бирок сырткы акыбалын көрсөтүп койдум. Кыз келиндерге жарашыктуу сүйөт экен. Андан кийин Toyota Avensis. Пекин 2-нчи жылы чыгарылган 280 000 сом сурап атыптыр. Мынау жакшы баа койуптур, бирок дизель экен да, дизель механика. Срочно деп 0502 44 43 45 экен. Так, ички акыбалдары механикада. 2 объем дизель беле? Дизель. 2 объем бул турбо дизель болот, аке, а? Турбо дизель боло беле булар? Өмүрөктөрүн акыбалдары дагы жакшы. Бул Кыргызстанский учетто бак, э? Кыргызстан учетто бак, э? Бул дүргүнү канча сурап атасыз? 5000. Дүрбү? 5000 сом сурап атыптыр туугандар. Азыр билесиздер жанагы мал жандыктары азыр тоодон кайтканы үчүн ошону издегени байкап көрүңүздөр. Номерди бир сыйра калтырып кетейин дагы мына. 0502 44 43 45 5000 сом дейт. Так, вента. Бүгүн венталарды тартайлычы, Volkswagen'дерди. 92 жылы чыгарылган 1.9 деби байкамдын объемун? Дизель бе? 1.9 дизель экен. 250 000 сом сурап атты. 0703 32 22 72 дейт. Дизель вентаны бирок мен биринчи жолу көрүп атам. 250 000 сом. Honda Civic чыгып айтабы иштеп? Honda Civic көрбөдүм э? Көрмөдүбү? Жок, көрбөдүм. Силерге бул кирди, э? Mercedes-Benz E-класс. Honda Civic не болуп калсын болот, э?
Болды байке, видеолар қарап тұрсаңыз шығып қалады. Телефон номері 0509-44-19-04. Байке сөйле, бұл жақта ұмытып қалдық. 320 мың сом тұрады, 94 жыл жарылған механика. Ішкі ахуалына келсек, екі алдың қайнығы электрондық тұрды екен, люк бар. Ішкі салоны жақсы. Дөңгелектер екі арты қышқында тұрады. Ішінде бір өлі ұрықтады алып жүр. Шын негізі. Бір жұмада бір жолы болады да бұл базар. Келі ұқташады. Андан көрі сұртқа шығып алып, елдерді шақырып сатып дегенде қызытқанның орнына ұқташадылар. Так, 91 жыл жарылған екі авион. Мона 350 мың сом сұрап тұр. 058-81-11-55. Салам алейкум, байке, қандайсың? Мысалы, жақсы ғой? Жақсы. Так, екі алдың қайнығы электрондық тұрды екен, механика. Мұны қанша қылып түсіп бересің, байке? 350-ден. Үстінде люк тағы бар екен. Іште люк полный. Сол жерінде жасай тұрған жерлері бар екен. Берілген ғана құрлы. Шыл құрлы да. 350-ден түсіп бересің, та? Мінекей, байкелер өзіңізге байланысқа шығып көре бересіздер. Так, фасад 160 000 сом сұрап тұр. Базардың ең арзаны да ұшылық шөйт жота. 058-81-11-55. 89 жылы шығарылып тұр. Бірақ дөңгелектер жаңғы десем де жаңылышпаймын да. Запаскасында да ұшында титан тұрады дейді. Ұшыл байкелері өздік екен бұлдағы. Так, Nissan. Үстінде люк тағы бар екен, 2002 жылы шығарылған, 360 000 сом сұрап тұр, 0703-16-30-58. Байкенің. 4 айына кетен электрондық түрді, ішкі ахуалдары жақсы, монитор бар екен. Қаншаға бере үрейінді отаса екен мұны? 340. Олар еле 340 000 сом дейді. Жақтырған болсаңыздар, байдан шығып көре өресіздер. Кыргызстан номерінде. Так, Mazda 6. Абмен жолы бар дейді. Мына оны көріңіздер тұрғындар. Абмен жолы 370 000 сом. 0527-77-01. 2006 жылы шығарылыптыр. Рестайлинг дейді. Мәке. Сол рулдығына 4 айына кетен электрондық тұрды. Чехол кигізішіңіздер керек. Мұнтып дақ болып қаған көрдіңіздер бұқ. Қандай көрдің отады. Байқап көресіздер. Мұна ұшындай. Так, туғандар. Біз бір сирастырға көргөз берген әрекет қылдық, аралаштырып туғандар. Бұйырса, кімге дағы қандай ұнаға керек болса, бір сирі айтсаңыздар. Комментарияға жаза кетсеңіздер, лайктан басып оңар. Кейінгі базар сөз түрде тартып береміз. Бүгін 25 ағыз оқу жылы дағы ашылып қалды. Мына ұшыл байке мені тұқпалы тартып қойық жұшына. 2-8 дейді. 550 мың сом сұрап тұр. Кемі бар дейді. 0776-05-0764. 97 жылы шығарылып тұр. Үстінде люк тағы бар. Машина бірақ таз екен. Болды мұна ке. Қалпақтарды кигізіп тұра кеуіз. Баландордан бері жалтыратып қойып тұр. Так, кожаный салон екен, аз ішіне дағы қайырлауыз. Нөл үшінші регион. Так, бұл электрический сиденье ошонда? Полный комплектация. Мынакей.
Так, мультируль бар экен. 4 айнетен электрондук түрдө, автомат коробка. А, люкту көрдүңүздөр. Головниктерден бери электрический. Мага. Но мерде бита айтың дагы баасыны канча кыл бере, шону айтыңчы ба? 540 000 доллар. 540 000 сом, а? Бираз шу беришим мүмкүн акырын мен. Обмен жолу жок. Обмен жок. Бирок машина таза экен аке. Канча жылдан бери айдайсың аны? Мен айдабайм, бир ай эле болду айдаганыма. Мынакей туугандар, карап көрөсүздөр. Машина өтө жакшы экен, э. Мына ушундай туугандар, баарыңыздарга ийгилик. Келерки видеолордон көрүшкөнчө аман болуңуздар. Аманчылыкта көрүшөйлү.